40 райондон 40 демилге. Аймактардагы жаратмандарды колдоо максатында ишке ашып жаткан бул долбоор инновациялык демилгелерди каржылайт. Мисалы, жаңы бир нерсени ойлоп таап, бирок аны ишке ашырууга каражат жетпей жаткан адамдар катышып, 1 миллион сомго чейин мамлекеттен кайтарымсыз акча алса болот. Мен өзүм азыркы күндө зергерлик цехин ачмакчымын. Ошол зергерлик боюнча проект түзүп, жазып ошого катышам. Энди инновациясы бардык биз кылып аткан иштерди дизайнды башкалардан өзгөчөлүгүн айырмасы менен болот да, Кудай бериси. Тандоо 3 этап менен өтүп 5 айга чейин созулат. Бардык каалоочулар арызын кыргыз патентке 2024 жылдын 30-апрелине чейин бериши зарыл. Бүгүн Ош, Баткен, Жалал-Абад облустарынын катышуучуларына кыргыз патент аркылуу онлайн маалымат берилип, суроолоруна жооп алышты. Көргөзмөлөргө бүт алып барып жүрөм. Ошон үчүн силерден мага ушул кичине колдоо керек дегеним ошол. Биздин сынакка катышыңыз, жанагы өтүнмөнүн формасын толтуруңуз, кадимкидей бизнес план түзүп жазыңыз. Өтүнмөлөр жергиликтүү администрациялар аркылуу гана кабыл алынат. Шарты боюнча экономикалык жана социалдык маанилүү, экологияга коопсуз, натыйжалуу жана толук ишке ашырыла турган идеялар гана тандалат. Аны атайын түзүлгөн комиссия жана көз карандысыз эксперттер карап чыгат. 2023 жылы 240 заявка түшкөн болчу. Азыркы күндө көп заявкалар ошо тилекке каршы бир аз заполнениясы туура эмес болуп атат. Ошондуктан биз атайын бүгүнкү иш чарабыз ошо Бишкектен бизде фонд тарабы кыргыз патенттин алдындагы фонд тарабынан уюштурулуп атат. Ошо түшүндүрмө болуп да, кантип заявкаларды толтуруш керек, кандай долбоорлорду жазыш керек деп өзү токтомго ылайык 9 киши бар комиссияда. Комиссиянын төрагасы Эдилбек Байсалов. 40 райондон 40 демилге долбоору министрлер кабинетине караштуу интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик агенттигинин демилгеси менен иштелип чыккан. Ал райондорду өнүктүрүү үчүн экономиканы, илимди жана техниканын артыкчылыктуу багыттарында инновациялык долбоорлорду колдоого багытталган. Долбоордун аты айтып тургандай эле ага Ош жана Бишкек шаарларынын жарандары катыша албайт. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.